Бүгін қоғамдық телерадио беру корпорациясының байқаушы кеңесінің жиыны өтіп, бірқатар мәселелер талқыланды. Өлкедегі эпидемиологиялық қырдалды еске алу менен кеңестің мүшелерінің жарымы жиынға онлайн режимде қатысты. Анда негізге келген екі мәселе көтеріліп, талқыға алынды. Алғаш КТРдің мұрдағы директоры Жайнақ Үсенұлының қызметінен кету туралы арызы талқыланды. Жиынтығында бұған дейінгі байқаушы кеңестің шығарған шешімі тағырағы Жайнақ Үсенұлының өз қалауысы менен арызын жазып, қызметтен кетуі мыйзамды деп табылды. Мындан тышкары буга чейин КТРКнын директору кызматына жарыяланган ачык сынак боюнча талкуу болду. КТРКнын мурунку башкы директору Жайнак Үсөнулунун КТРКнын байкоочу кеңешине жазган кайрылуусун азыркы күндө Бишкек шаарындагы Ленин районундагы сотко кайрылып атыптыр. Мени кайра ордума коюп койгула депчи. Ошол маселелерди карадык. Буга чейинки байкоочу кеңештин чыгарган чечимдердин баары мыйзамдуу. Мындан ары дагы ушул эле жолубузду улантабыз. Азыр өзүңүздөр билесиздер, КТРКнын башкы директоруна конкурс жарыяланган, 18'ине чейин документтер кабыл алынып атат. Ушул жолубузду уланта беребиз деген чечимге келдик.